Урматтуу достор, стройматериалдар, курулуш материалдарынын баасына кошуп эле, мына, Алихан соода борборунун астында ачылган, жаңы ачылыптыр, мына, «Мир сантехники» дейт. Сантехникалык каражаттардын баасы менен да сиздерди тааныштырып өтүүнү туура көрдүк. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар. Сантехника дүкөнүнө кирдик. Ассаламу алейкум, жакшысыздарбы? Сантехниканын баалары менен тааныштырып койсоңуз бизди. Негизинен ошо крупный мына четинен баштай берет окшойбуз, умывальниктерден тааныштырат экенсиз. Азыр эми бул летний мойка деп коет, гарнитур эмес, отдельный койчучу. Если акчасы аздар болсо, основной ушуну алышат. 3,5 миң сомдон ценалары, качествосуна карап. Мисалы үчүн, мына, 3,5 миң, бул оригинал смесительдер менен. Булар 3200 сомдон комплекти. Булар смесительдер арзаныраактар, анан түстөрүнөн айырма жок. Могуларчы? Бул мойкалар, мойканын үстүлөрү отдельный дагы сатылат. 1000 сомдон башталат, 2500гө чейин оригиналдары. 500 сомго чейин, а? 900, 1000 сом, 1400, 1700, 2400 болуп кете берет. Мына душтун немелери кандай? Душтар дагы арзан кымбатына карап, фирмаларына карап бөлүнөт. Мисалы үчүн, мыналар эң арзаны 1000 сомдон. Мына астындагылар, э? Астындагылар 1000 сомдон 2300гө чейинки, азыркы биздин ноокат көтөрө турган цена. Анан булар 1600дөн 3000 сомго чейин душтар, гусактар. Гусактар экен. Так, мыналарчы, гарнитуру мененби булар? Булар жок, бул витрина, просто эмеге көрсөтмөгөн деп тизип койгонбуз да. Бул кухняга. Кухняга өздөрү тандап алышат. Анан бул автоматический ысытып берүүчү смесительдер. Сууну автоматтык түрдө ысытып берет, э? Баасы 2000 сомдон. Бунун түстөрү бар: кара, кызыл, ак, серебристыйлары бар. 1,5 киловатт? 1,5 киловатт ток жейт. Азыр эми Аристон ала албагандар. Канча градуска чейин ысытат ошондо булар? Бул 60 градуска чейин. 60 градуска чейин сууну ысытып берүүчү атайын мындай немелер бар экен. Унитаздар? Унитаздын основной Сантери, Санита деген фирмалардыкы булар. Орточо баалары 4000 сомдон комплеги. Сомдон экен комплект. 3800, 3700дүктөрү бар. Так, отоплениянын радиаторлор. Радиаторлору канчадан булар? Бир кабыргасы 280 сомдон, 40 сантиметрлиги. Мына кичинеси, э? То есть 60 сантиметрлиги. 40 сантиметрлиги 260 сомдон. 260 сомдон. Комплеги 2800, 2600 болот. Ушул турушу. Килограммы 10 килограмм, 7 килограмм. Так, Аристондор бар экен бул жакта. Каяктын фирмаларыны айтып койсоңуз. Основной азыр бизде үч фирманыкы бар, төрт фирманыкы, то есть Казакстандыкы бар, Аква Версо деген фирма. Анан Өзбекстандан чыккан Артал деген. Баалары 6000 сомдон, 5500дөн, 80 литрликтери 7000 сомдон. Мына четтеги 80 литрлик экен, достор. Мына ушу 7500 сом дейт, а? 7500, азыр арзандады, бирок булар 7000 сомдон. Аристон деген фирманыкы бар. 65, 55, 80 литрликтери. Булардын ценасы аз маз кымбатыраак. Качествосу жакшы. Гарантиясы 3 жыл. Гарантиясы бардыгы 3 жылга жазып беребиз. Гарантиясы 3 жыл экен. Тенине 1 жыл, бачогуна 3 жыл. Бул жактан күзгүлөр. Күзгүлөр российский күзгүлөр, основной Россиядан келген комплекттер. Баалары 12 000 сом комплекти чоңу. Размери 60ка 40. Кийинкилери 60ка 40тар, то есть 60ка 35тер. Мына ортодогу. 10 000 сом, булар 11 000 сом. Мына 11 000 сом. Буларчы? Булардын баасы? Күзгүлөрдүн баасы 1400 сомдон. 1400 сомдон экен баалары. Простойлору бар 500дөн. 500. Раковиналар комплект эсептегенде 3,5 миң сом, 3000 сом болот. Анан кийин смеситель, майда чүйдөсүн кошпогондо 2,5 миң сомдон, 2300 сомдон ушундай. Өзү жалгыз болсо, э? Жалгыз болсо. Анан ошол кетчү майда чүйдө нерселер. Баардыгы сиздерде бар экен, э? Ушул жерден тапсаңыздар болот экен баардыгын. Сантехника дүйнөсү мына ушундай экен. 32нин горячийси, отопление. Трубалар бар экен, пластиковый. Эң арзаны ошо 40 сомдон башталат экен, достор. Мына баасын көрсөтөйүн. Холодныйга дейт. Жогорку баалары 120 сомго чейин экен. Ушундай баалары бар экен. Мына ушундай экен, достор, сантехника дүйнөсү. Бул жерде дагы баалары майда майда болгон. Мындай сантехника дүйнөсүнө таандык болгон бүт жабдыктар бар экен. Каражаттарбы, трайниктери. Үч форточка, төрт терезе. Бүт баардыгы бар экен. Лактап эле коюңуз, краскаласаңыз.